Саламатсыздар бы, жалпыңыздарға құтман кеч қалайбыз. Қоғамдық бірінші каналдың эфирінде ойырды программасы. Біз өткен жолы Алмазбек Атамбаевтың экс-президенттік мақамын алу бойынша түзілген комиссияның, парламенттік комиссияның қорытындысы шыққан күні дағы ұшыл студияда, ұшыл мәселені тегерегінде талқы қылғанбыз. Анда Қанбек Иманалиев, жоғарғы кеңестің депутаты жана саяси серепчи табылды Акеров мырза менен чыкты келе. Ошондо дагы биз ушул экинчи тарапка сөз берели деп парламентте ушул Алмазбек Атамбаевдин талабын талашкан, бул кадамдардын мыйзамсыз экендигин айткан жана бир топ конституциялык нормаларга каршы келип жаткан жагдайларды биз билебиз деген депутаттарды издеп, анда дагы чакыра албай калгандыгыбызды, алардын келбей койгондору болгондугун, айрымдары баш тарткандыгын белгилегендик. Бүгүн дагы биз дагы бир жолу мына кечээ парламенттин жалпы чечиминен кийин дагы биз эки тараптын тең оюн уксак ушул студияда, эки тарапты талкуу кылсак, анан коомчулукка бир орток позицияларды жеткирсек деген ойдо уюштурдук эле. Бирок Карамат Орозова, Асел Кодурованы издедик. Карамат Орозова менен байланышканга мүмкүн болбой калды, телефон өчүк болуп турду. Асел Кодуранова менен байланыштык, бирок ал киши келүүдөн баш тартты. Анан биз Кундуз Жолдубаева менен байланышып, ушул Карамат Орозованы же Фарид Ниязовду жөнөтсөңөр, ушул студияда сүйлөшсөк, тараптар менен бир пикир алышуу болсо деген сунушту айтканбыз. Бирок бул эки адамдын келер келбеси жөнүндө же болбосо башка талапкерлерди сунуштай тургандыгы жөнүндө кабар болгон жок. Биз дагы бир жолу ушул маселенин экинчи тарабы деп айтылып аткан ушул Алмазбек Атамбаевдин жактоочуларына сөз берсек деген мына микрофондору дагы азыр даяр турат. Ушул учурга чейин күттүк деп белгилей алабыз. Бирок тилекке каршы келген жок. Биз программага чакырган меймандарды тааныштырып кетели. Жогорку кеңештин депутаты Канат Исаев жана Замандаш партиясынын лидери Жеңиш Молдокматов келди. Саламатсыздарбы. Анда биз эми маселенин тегерегиндеги талкууланы уланта берели. Күттүк, келбегендигин белгилейбиз, эми айлабыз жок болуп калды. Маселе төркүнү эмнеде деген суроолордун тегерегинде абдан катуу жүрүп атат да. Мынакей комиссиянын мүчөсү катарында сизге биринчи суроону берейин. Бул шашылыш атайын жасалган бийликтин айдагы менен баардык пландалган иш болуп көрүнүп атат деген дооматтар абдан көп болуп калды. Өзгөчө мына башкы прокуратура өтө тез арада эле ушинтип чуркап келип, парламент каникулга тараардын алдында келип жанагындай документтерди бере калгандыгы күмөн жаратты деген маселени коюп атышат. Саламатсыздарбы. Биринчиден сиздин сурооңузга бир жооп кетип, кичине бир тарыхка кайрылсак да, Атамбаев ушул үйдү мыйзамсыз салды деп бир сатып алганы боюнча бир топ маселелер бар деп, бул маселе кечээ күнү эле чыгып калган жок. Бул маселе Атамбаев президент кезинде эле ошо жогорку кеңештин трибунасынан депутаттар айтып чыккан. Жана биз күнөөлөгөн пункттардын бири бул узурпация деп, же болсо өзүнүн бийлигин аша чаап бир колдонду деген бир башында коюлган, анан прокуратура кийин четтетип койду. Убактылуу мындай баягы четтетти. Ал маселени дагы биз президент учурунда эле ушул жогорку кеңештин борбор трибунасынан айтылган маселелер. Демек ушул биз күнөө койгон пункттардын көбү Атамбаев президент учурунда анын бетине эле айтылган маселелер болгон да. Андан кийин дагы мына ошол эле Бишкек ЖЭБ боюнча маселенин тегерегиндеги жооптуу деген адамдар былтыр мына май июнь айларында камалышкан да. Өзүңөр жакшы билесиңер. Демек муну күтүүсүз жерден Атамбаевка бир күнөө коюлуп атат деп айтыштан алыспыз. Болгону ушул тергөө иликтөөнүн арты менен көп ушул далилдер ушу барып Атамбаевка такалып аткан, Атамбаевка көрсөтмө берип аткандары Батукаев боюнча дагы, эми ал бер жагы эле бир 5-6 жыл болуп кетти мисалы. Ошонун баары бышып келаткан. Болгону Атамбаевдин учурунда мунун баарын расмий түрдө ишке ашырыш мүмкүн эмес болгон. Азыр болсо мына камалгандан кийин аларды толук кандуу ачык айкын сурак жүргүзүп, ким тапшырма бергенин, ким артынан турганын, ким буйрук бергенин, ким кандай тиги документтерге кандай буйруктарын узаткандардан кийин анан ушунун баары келип чыгып атат. Мунун баарын эми мисалы 3 жыл 4 жыл алды башталган маселелер. Анан кийин эми 3 жыл 4 жылда бул маселе бышпай турган болсо анан качан бышат?
Бул ошонун баары келатып ушул жыйынтыкка келди да. Анан кийин ушул комиссия боюнча айтышат. Комиссияны ушул 4-5 күндө эле жыйынтыгын чыгарып коюшту. Башкы прокуратура 3 күндө эле өзүнүн корутундусун чыгарып койду дейт. Бунун дагы элге бир түшүндүрүп кетсем. Эң негизгиси комиссия иликтөө жүргүзбөйт. Комиссия териштүү жүргүзбөйт. Башка суракты же башканы коёлу. Комиссия болгону биз ушул демилгечи топ күнөлөдүк да Атамбаевди. Атамбаев мына баланча түкүнчө беренелер боюнча күнөлүү, муну жоопкерчиликке тартыш керек деп биз саясий билдирүү жасагандан кийин, демилгечи топ төрөгө кайрылгандан кийин, жогорку кеңеш комиссия түзгөндөн кийин комиссия болгону биз күнөөлөгөн пункттар боюнча биз айыптап аткан беренелер боюнча жөн барбы, негиз барбы деген гана корутусун чыгарат да комиссия. Андан кийин биз дагы ошол жогорку кеңеш комиссиянын корутусун жактыргандан кийин башкы прокуратурадагы иликтөө жүргүзө албайт, тергөө жүргүзө албайт. Анткени Атамбаев экс-президент деген макамга ээ, кол тийбестик иммунитети бар болгондуктан кийин эч кандай иликтөө жүргүзө албайт. Болгону алар карап туруп, чынында эле өтө оор кылмыштарга туура келеби, мындай бир текшерүүгө жөн барбы деп. Буну керек болсо 3 күн эмес, 3 сааттык эле убакыт жетиштүү болмок да. Андан кийин чынында эле Атамбаевдин ролу кандай болгон, тиешеси барбы жокпу, тиешеси болсо дагы ушунча деңгээлдеби дегенде, анан кийин прокуратура кийин эгерде алардын иликтөө жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүгү ачылганда гана тактайт да. Ошону дагы так мындай элге түшүндүрүп койсо көбү ошону мындай так билбей калган экен да. Прокуратура биз жөнөткөн, жогорку кеңеш жөнөткөн күнөөлөр боюнча алар токтомду карап туруп, чынында эле өтө оор кылмыштарга жогорку кеңеш күнөөлөп аткан экен. Биз жөнөткөн фактыларды карап, үстүртөн иликтеп, чынында эле мындай иликтей турган фактылар бар экен, иликтеш керек да, анан бизге кайрылып атат да. Туура силер айткандарда негиз бар, бирок ал адамды биз суракка алыш үчүн, бирөө менен беттештириш үчүн, кайсы бир документтерди барып ар кайсы мамлекеттик органдардан алыш үчүн биз силер кол тийбестик ажыратып беришиңер керек. Макамын мурунку экс президент деген макамын ажырата турган болсоңор эгерде, биз анда толук кандуу иликтөө жүргүзөбүз дейт. Ошого жол ачылат деген. Ошого жол ачылат деп атат. Бул Атамбаев күнөөлүү же күнөөлүү эмес. Биз саясий гана билдирүү жасадык. Бул шектүү да, шектүү деп атабыз. Анан прокуратура толук кандуу мына мүмкүнчүлүк алды, эми толук кандуу иликтөөсүн жүргүзөт, анан жалпы жогорку кеңештин астынан, элдин астында, анан кийин ошондо айтат. Кимдин кандай ролу бар экен, кимдин кандай орду бар экен депчи. Жеңиш мырза, сиз кандай кабыл алдыңыз? Кайсыл тарабында көбүрөөк ишеним бар, негиз болду деп эсептеп атасыз бүгүн? Эми жалпы жөнүнөн мына парламенттин өкүлү, комиссиянын мүчөсү Канат Кедекан түшүндүрүп берди. Мен башка бир жагынан алгым келип атат да. Бул тарыхый көрүнүш болду, прецедент деп коет да. Эмнеге? Анткени мен бир эки сөз менен түшүндүргөнгө аракет кылайын. Дүйнөдө башка мамлекеттерде кандай ушундай окуя барбы, жокпу? Анткени баары салыштыруу жолу менен. Мисалы, Түштүк Кореяда 50-нчү жылдан баштап, эгер бүгүнкү күнгө чейин ала турган болсок, 12 президент өткөн, 12 президенттин 4-ү камакка алынган. Анын бирөө качкан, бирөө өзүн баягы жанын алган. Экөө болсо ушундай революциялык төңкөрүштүн жолу менен четтетилген. Ал эми мына акыркысы 2018 жылы 24 жылга кесилди. Анын баардыгы ошо коррупция беренеси менен да. Анан бизде кеп болуп атпайбы, жана сиз эки нерсени баса белгиледиңиз. Буга чейин депутаттар ушу комиссия түзүп эмне үчүн ушундай ыкчам тез болду деп. Чында бул тез болгон жок. Мисалы ошол эле улуттук чоң мамлекеттик объектлер кредиттин негизинде салынган баардыгы мына чыгып атпайбы азыр, корутундуга да камтылды. Мунун баары 2012-2013 жылдан бери келе атат да. Анан акыркы 2 жылдан бери иликтенип атат. Мына акыркы 1 жылдан бери абакта бүгүн сот тергөөсүндө отурган мамлекет кызматкерлери бар. Анын ичинде 2 премьер министр, депутаттар баардыгы көрсөтмө берип атат. Ошол эле Батукаев боюнча түздөн түз көрсөтмө бергендер бар. Демек шектүү деп атагандан кийин парламенттин негизги милдети укуктук жактан башкы прокуратурага тергөө жүргүзгөнгө жол ачып бериш керек эле.
анткени баш мыйзамда, башка мыйзамдарда ушундай көрсөтүлгөн да, туурабы? Анан болгону бул милдетти аткарып берди. Азыр макам алынды, эми башкы прокуратура өзүнүн тергөө иштерин жүргүзөт. Андан кийин анан сот өзүнүн өкүм чыгарат. Ал күнөөлүүбү, катышы барбы, жокпу? Парламент эч күнөөнү койгон жок. Булар айткан жок, сен баланча жерден Атамбаев күнөөлүү болгон, баланча жерден Атамбаев баланча кылган деп. Болгону саясий баа беришти. Ошондой эле прокуратура макулдугун берип, сурады, макамын алып коюшту. Болгону ушул эле. Мына ушунун өңүтүндө азыр тараптар катуу кайым айтышууга кириптер болуп калышты. Эң негизгиси бүгүн ошол Алмазбек Атамбаев саясий куугунтукка кабылган адам деп белгилеп атышат да. Мунун себебин кайсы бир учурда буга чейин баягы Атамбаевдин бийликте турган учурунда запкы көрүп калган адам катарында комиссиянын мүчөсү болуп калгандыгыңызды айтышты. Башка мүчөлөрдүн дагы ошондой кодуланган учурундагысын баягы өчөштүк иретинде колдонду деген нерсени белгилеп атышат да. Анан баягы сиз айтпадыңызбы, биз ушундай айыптоо, ушуга айыптуу деген каттын негизинде комиссия жанагындай негиз бар деген барбы, бар жокпу? Биз ушуга негизди деп эсептейбиз деген бүтүмүн дагы бул баягы парламенттин позициясы бул сөзсүз түрдө жазалышы керек дегендей өңүткө кетти деп белгилеп атышат. Биринчиден жана өч алуу деп атпайбы? Эми ал комиссияда 12 мүчө болсо, ушул түздөн түз запкы тарткан ушу Талантов Мамутов экөөсү эле болсо керек да. Эми биз болсо басымдуу бөлүк эмеспиз да. Болгону тиги 12 мүчөнүн экөөсүбүз. Палатада демилге көтөргөн 50 ашык депутат демилге көтөрүп кол койду. Бул маселе боюнча ал эми прокуратура жөнөтүлсүн дегенге 100 депутат макулдук добушун беришти да. Эми ал 100 депутат мисалы запкы жеген депутаттар эмес. Керек болсо көбү ушул Атамбаев менен бир партияда мүчө болуп көп жылдан бери иштешип жүргөн депутаттар. Болгону алар болсо ушул кылмыш деп койсок болот, кылмыштардын чети ачыла баштаганда көрүп коррупциянын, ошол учурда коррупциянын деңгээлин көрүп, анан кийин алар дагы аргасыздан баягы ушу көп жыл иштешсе дагы, көп жыл үзөңгүлөш болуп жүрсө дагы, ушул элге, мамлекетке кылган Атамбаев тараптан кылган кыянаттыктын баарын көрүп, булар дагы биздин айткан аргументтерге ынанып алар да добуш беришти да. Алар үчүн деле мен түшүнүп турам, аларга деле оңой болбосо керек. Бирок эми алардын баарын запкы тартты деп кантип айтасың? Мисалы көпчүлүгү керек болсо бир топ ийгиликтерге жеткендир, балким алар менен бир команда болуп жүрүп, ошо партия менен бир топ ийгиликте жеткендир, бирок алар эч убакта мисалы Атамбаев жеке өзүнө бир өмүр бою кызмат кылабыз деп алар кантип берген эмес. Баары депутаттык мандатка ээ болуп атканда эл астында ак эмгегибизди өтөйбүз деп ант берип келишкен кыргыз элинин астында. Чын эле ошол принциптен добуш берип позициясын билдирди деп ишенесизби сиз жеке өзүңүз? Мен ишенем. Мен мисалы башкалар үчүн да айта албайм, өзүм үчүн айтам. Бир топ мисалы депутаттар менен баягы кол топтоп ушу демилгени көтөргөндө бир топторго баягы аргументтерди көрсөтүп, документтерди көрсөткөндө бир топтор мындай мисалы өтө таң калыштуу мындай кабыл алышты да. Кээ бир серепчилер мындай деп белгилешти да, парламенттин көпчүлүк депутаттары коркоктук кылып жогору турган бийликтен чочулап добуш берди. Экинчиси 20-жылдагы шайлоодо мындай оюндан тышкары калып калбай эле командада болсо болот экен деген ойду карманып койду окшойт деген. Эми ал боюнча мындай деп айтсак да, биринчиден ушул бийлик андай буйрук бере турган болсо, ушул шос болуп аткан учурда эле элди алаксытыпчы. Берсе ал эмне майда бербейт андай буйрукту? Эмне үчүн апрель айында бербейт? Так ушул шос иш чаралар болуп аткан, кайнап турган учурда биз ушул демилгени көтөрдүк да. Атамбаев өзү түрткү берди. 8-июнда форумдун астында сүйлөгөн сөзүндө ушу менен бир үчүнчү ирет парламентти мазактап, каалайсызбы, каалабайсызбы, парламент бул бийлик бутактарынын бири. Анан өзү ушу мен баягы өткөндө сөзүмдө да айттым, президент болуп турган учурда баардык бийлик бутактардын бир аброюн ушу абдан төмөндөттү да. Шопурун алып жалпы мамлекетти башкартты, тиги өмүр бою улуттук коопсуздук кызматта иштеген жан сакчыларын алып барып аяка жетекчи кылды, башка жан сакчынын ички иштер министрлигине жетекчи кылды. Эми ал аткаруу бийликти абдан тиги аброюн төмөндөткөнгө аз келгенсип, эми парламентте дагы ошондой эл астында
мазактап, андабройун ушундай чүргөнгө аракет кылып, мындай ыплас сөздөр менен айтты. Анан биздин дагы баягы бир айттуун чыккан жокпуз, эки айттуун чыккан жокпуз, биз дагы мындай жооп бергенге мындай туура көрдүк да, биз деле анда ал мунчукпай койсок, анын айткан сөзүнө биз макул болгондой болуп калат байсызбы? Анан биз да жооп бердик, анан ошондон өзүнөн өзү баягы депутаттар биздин демилгени колдоп, ошол жерден эле кол коюп эле палатанын ичинен эле 40 ашып кетти да. Анан эң негизгиси айтайын дегеним, керек болсо аппарат президенттин аппаратынын айрым жетекчилери айтты да, ой элдин баары шосто эмес, шостон көңүлүн силер жака буруп кетти, ушул мындай бир ыңгайсыз бир убакытта таптыңар дейт да. Эмне мындай болуп кеттиңер, бизде эле ой жок болчу. Биз деле баштасак, эрте баштайт эле, өзүнөн өзү бир мындай чыгып кетти да бул маселе. Сиз ишенесизби, эл эмнеге негизденип ишениш керек да? Ошол парламент чын эле ар бир депутат, 103 депутат менимче колдоп добуш бергендерден. Ар бири чын эле мына мыйзамдуулук, акыйкаттык, эртеңки күндүн адилеттиги, анан тарыхый сабак үчүн добуш бергендиги. Эмнеге таянып? Эми мындай да, Алмаз мырза, Канат Кедейканычка караганда сыртта турган булар азыр парламентте действующий депутат да, сыртта турган бизге бир топ жеңил айткан. Сындасак да, мактасак да жеңил. Анткени мен депутаттардын баардыгын түшүнүп турам. Сиз айткан жөөлөт себептер да болушу мүмкүн. Эми мен муну ар бир депутаттын өзүнүн абийирине коюшубуз керек да. Анткени ар бир өзүнүн чечимин кабыл алды. Ал шайлоого ыктадыбы, чын ыхласынан тарыхый бурулуш кылдыбы. Мен сыртта турган жөнөкөй жаран катары айткым келет да. Мен жанагы Түштүк Кореяны мисал кылганым жөн эмес. Мисалы 50 жылда 12 президенттин 4-төө камалса, 2-өө бирөө өзүн өзү кол салып өлтүрсө, 2-өө куугунтукталса, акыркы мына президенти камалса, Кореяда башаланма болгон жок да. Кореянын экономикасы дүйнөдө топ 15ке кирет да. Эми карап көрүңүз. Түштүк Кореянын аянтын алсаңыз, Кыргызстанды Түндүк Корея менен Түштүк Кореяны кошкондо Кыргызстандын аянты болот, туурабы? Бирок анын ички дүңөндүрмө ВВП 1,926,000,000,000 доллар. 1 триллион доллар. 1,929,000,000,000 болуп калат. Мына Кыргызстанды алалы, аянты менен чоң экесе, бирок ВВП 7,000,000 доллар. Эмнеге? Анткени буга чейин бир дагы жооптуу адамдар жооп бербей келген да. Анан мен жана башында прецедент деген ушундай. Жөнөкөй жаран катары мен айтарым, мамлекеттик башчыга келдиби? Кылмыш кылдыбы? Жооп бериш керек. Мына баш мыйзамдын 2-беренесинде так жазылган. 2-беренесинде жазылган, 6-беренесинде каралган, ошол эле 16-беренесинде жазылып турат. Ар бир жаран мыйзам алдында бирдей деп турат. Да? 6-беренеде жазылып турат. Кыргызстандын эли бул суверендүүлүктүн белгиси жана мамлекеттик бийликтин өзөгү деп турат. Булагы деп турат. А эмне үчүн бир генедей бир 5000 сомдук телефон урдаган адам 5 жылга кесилиш керек, а миллиондорду урдаган адамдар кесилбей кайра үгүттөп саясатка барыш керек. Мына ошондуктан мен ойлойм, парламенттин ар бир депутатынын өзүнүн абийиринде, бирок жалпы алганда парламент абдан туура чечим кабыл алды. Мындан кийин келечектеги президент болобу, мамлекеттик кызматкер болобу, анын ичинде парламенттик депутат болобу, бул жоопкерчиликке тартыла турганы билинет. Анан дагы бир маанилүү нерсе. Мисалы, Түркмөнстанды алалы. Жана Түркмөнстанга окшогон дүйнөдө бир 30 ашык мамлекет бар. Бул президенттери абсолюттук кол тийбестик макамына ээ. Аны эч ким жоопко тарта албайт. Биздин өзгөчөлүк Кыргызстанда, мына 10-жылкы конституцияны кабыл алып атканда парламенттин депутаттарынын абсолюттук кол тийбестиги жок. Коррупциялык беренеси менен башкы прокуратуранын чечими менен эле жоопко тартып коет. Парламенттин уруксаты жок эле. Президенттики да ошондой. Мына мереке парламенттин көчө чыгарган чечими бул келечекте боло турган ушу аттана турган президент болуп иштеп аткан баарына чоң белги. Канат мырза, бул эми сиздер белгилеп аткандай жанагы мыйзамдык талаанын принцибине келели, укуктук бирдейликке келели, мамлекет үчүн деген иштердин негизи мамлекет үчүн болуш керек. Башка нукта болбош керек деген чакырыктын ушул мисалдын алкагында алганда сабагы эмнеде болуш керек? Эмне менен далилдениш керек сабагы кантип? Эң негизгиси биз болсо баягы коррупция менен күрөшүү мындай ушундай бир жогорку деңгээлде болуп атат деп атпайсызбы? Туура айтасыз. Эл муну сезе билиш керек да. Мисалы
баланча кишини камап койгондон, же болсо баланча кишини кесип жүргөндөн элдин жашоосу өйдөлөп кетпейт. Демек, ушул бирөөнү камап, бирөөлөр жоопкерчиликке тарткан менен система өзгөрүш керек да. Система өзгөргөндө ошо уурдагандар азайыш керек. Жеңиш мырза туура айтып кетти, башка президенттерге мына азыркы мурунку президентти биз жоопкерчиликке тарта турган болсок, органдар жоопкерчиликке тарта турган болсо, демек башка президенттерге да сабак болот. Анан кийин эгерде бирөөлөрдү камай берсек, анын ордуна башкалар келип, аларды уурдап, андан кийин аларды камап, анын ордуна башка кылып, демек ушул сабак башкаларга таасир этип, башкалар уурдабай, эл качан карапайым эл ушу бюджет тармагында иштеп аткан адамдар сезе билгенде, мына чындап эле коррупция менен күрөшөбүз деди, айлыгы сөзө баштады. Коррупция менен күрөшүп атат, адамдар жоопкерчиликке тартып атат, тартылып атат, пенсиябыз жогорулады, жашоо турмуш деңгээли өсө баштады дегенде, ошондо биз жана сиз айткандай ушулдун бир үзүрүн көрө баштайбыз да. Тилекке каршы ушул бүгүнкү күндө экономикабыз кичине ойдогудай болуп атат, бирок мен ойлойм, кудай буйруса, азыр коррупция менен эбегейсиз күрөш болуп келатат. Сөзсүз түрдө мунун мисалы жыйынтыгын биз ушу кыска мөөнөттө эле сезе баштайбыз да. Мына азыр күзүндө мугалимдердин айлыктары өсө баштайт деп атат. Жана атайын түшкөн ушул жанагы эсептерге каражаттан аркасы менен мына азыр мектептер курула баштайт дейт. Демек элдер ушул мисалы бир айылда бир мектеп көйгөй болсо так билишет. Ушул уурдаган жемкорлордун кайра бюджетке төккөн акчасын арты менен мына бала бакырабыз, неберелерибиз мектепке барып атат дейт. Ошол коррупция менен күрөшүп, аларды эле максат эми жөн эле отургузуп коюш эмес. Системаны сындырыш болот беле максатчы. Анан ошол система сына баштаганда, демек уурдаган уурлардын уурдай тургандар азая баштай турган болсо, анда мамлекет кадимкидей бюджетти толо башташ керек. Демек тиги кирешеге биз кирешелегенге мамлекеттин казынасынан мүмкүнчүлүгүбүз көбүрөөк болуш керек да. Ушул максат ушул. Канат мырза баягы зыяндуу кытмыр система жөнүндө айтпады, а биз ушундай мисалдардан баягы жалпы башкаруу системасы деген чоң бир маселеге дагы бир таасири болобу деген суроонун тегерегинде азыр ой жүгүртүүлөр болуп атат окшойт да. Ушул мисал мындан кийин мисалы парламенттин позициясында болобу, башка бийлик бутактарынын позициясында болобу, жаңылганууга алып барышы мүмкүнбү? Алып баратат го дейм. Аны баягы сыртта турган адам катары менен сүрөттөп берейин да. Мына 5-чи чакырылыш менен 6-чы чакырылышын парламент депутаттарын салыштырып, азыр элдер баа бере баштады да. Анан баардыгы жакшы кийинип турган болсо, азыр ошо кийимдин ичиндегилер чыга баштады да, парламентке, өкмөткө баардыгына баа бериле баштады. Анан мына мураки кандай таасир берет десеңиз, мен ойлойм, оң таасирин бериши керек. Бирок оң таасир бериш үчүн канат кеткан сиз айткандай, муну туура багытта алып барыш керек, тергөө туура жүрүш керек, туура адамдар күнөөлүүбү жообун алыш керек. Эгерде күнөөлүү эмес адамдарды алып барып туруп камай турган болсок, же болбосо жанагы саясий куугунтук деп мына ошондо келет да. Эми мындай маселен, Алмаз мырза балдарыңыз бар да, туурабы? Мына менин да балдарым бар. Мен каалабайт элем да ушу келечекте 5-10 жылдан кийин менин балдарым ушу буга чейин иштеп кеткен, сиз айткандай мамлекет башкарган адамдардын алган кредиттеринин, желген акчаларынын пайыздарын менин балдарым төлөөрүн мен каалабайм. Жөнөкөй элдин да пикири ошондой. Эмне үчүн Бишкектес боюнча эбегейсиз чоң 500 миллиард акча алынып атат? Анын бир 1/3 желип атат. Датка кемин боюнча ушундай, альтернатив жол ошондой, тарых музей мына 1 200 000 000 сом, ипподром бардык жерден өтө чоң көлөмдө акча желди да. Анан өзүңүз ойлоп көрсөңүз, демократия деген эмне? Бул эл, бийлик. Башкача айлантыш мүмкүн эмес да. Анан конституцияда жазылгандай бийлик, мамлекеттик бийликтин өзөгү жана булагы эл деп турат. Парламентти дагы, өкмөттү, президентти да эл шайлайт. Анан туруп туруп эле бийликке эл бийликке алып келсе, бийликте отуруп алып эле эл үчүн эмес, өзү үчүн иштесе, жооп бербей анан элдин балдары карызды төлөсө, адилетсиз жок да. Ошон үчүн мен ойлойм, мына мураки жоопко тартыла турган болсо, ушул адамдын баардыгы келе турган кийин келечектеги парламенттин депутаты болобу, өкмөт башчы болобу, президент болобу сабак болот. Жок дегенде коркуу сезим пайда болот да. Болобу ошондой? Мен азыркыда учурчак боюнча айтайын. Бүгүнкү күндө 2-3 министр кызматтан кеткенге даяр болуп калышты. Өз ыктыяры менен качан болчу эле?
Учурунда бир топ акчаларын көтөрүп алып, мен министр болоюн деп чуркап жүрүшүлө. Ушул бул баягы эң мында акыркы начар министрликтер эмес, ортодо жогорку министрлер. Демек, система акырындан акырындык менен өзгөрүп келатат да. Бул ошонун белгиси. Демек, элдер ушул мамлекеттик кызматка отуруп, ошонун арты менен байым, ошонун бир кандайдыр бир үзүрүн көрөм дегендерден элдер мындайт, кичине ал ойдон четтеп башташты. Андан көрөк ошол бир эки министр сүйлөшсөк, ой, мен ушул жерге дейт, тиги 10-12 саат күнүгө иштеп дейт. Ушунча убактым, энергиям кетирип, алган айлыгың жананча, эмне кереги бар, андан көрөк бар бизнеске барайын деп калды. Түшүнүк өзгөрө баштады. Түшүнүк өзгөрө баштады. Түшүнүк өзгөрө баштады. Мында Катарда кызматкерди кой, милицияда канча кишилер кетип атышат. Мурун булар көнүп калган, мисалы министрликпи болду, тиги кол астындагыларга акчасын алып келип берет, министр болгондон кийин ал президент аны эч кимге тийдирбейт. Мына көрүп атасыңар, УКМКнын кызматкерлери пара менен кармалып атат. Мына ГСБптин жакында эле мына тергөө башкармалыгынын бөлүм башчысы мисалы пара алып аткан жеринен кармалды. Демек, мунун баары мен ойлойм, башкаларга сабак болуп, башкалар да ойлой баштады да, мамлекетте жанагынтип же таза иштеш керек, же болсо чоңураак акча табам десең, бар бизнесин кылыш керек деген ойдо. Парламенттин өзүнө кандай таасир этиши мүмкүн? Жоопкерчилик анан принципиалдуулук деген маселеге басым жасаш керек болуп атат да, анткени ушул Атамбаевдин тегерегиндеги маселеде айтышпадыбы? Ошондой өзүмбилемдик деңгээлине чейин башкарууну колуна алып алып, анан кийин каалагандай калчатып койгон парламенттин өзүнүн жоопкерчилиги болобу, болбойбу деген маселе. Эми мындай да, ушул эле сизге бир 3-4 жыл мурун, 3-4 жыл болуп калды го, 3-4 жыл мурун сизге бир айттым эле да. Сиз айтып калдыңар эле, ушул парламент келип эле, анан кийин тиги усту кандай кылып эле аткаруу бийлигин бөлүшүп алат экен депчи. Партиялык тизме менен экинчи ирет болгону шайлоо болуп атат да. Эсиңиздерде болсо, 5-чи чакырылышта биз шайланганда, сиз айткандай гесттерге чейин биз бөлүп алганбыз. Анан көч бара бара түзөлөт дегендей, мына 6-чы чакырылышта биз ири-ири гана мамлекеттик органдарды гана партиялардын ортолорунда бөлүштүрүлдү. Бул дүйнөлүк практика. Коалициялык өкмөт болгондон кийин ушул коалицияны түптөгөн партиялар, анткени алар шайлоочулардын астында бир убадаларды берип келген, бир жоопкерчилик менен келишкен, ошолорду ишке ашырыш иретинде булар болсо ушул баягы өкмөттүн кандайдыр бир аткаруу бийликтеги кызматтарды бөлүштүрүп алышкан да. Анан кийин ушул 6-чы чакырылышты бир топ сындашат. Мындай алсыз парламент болгон эмес кыргыз тарыхында, өз алдынча чечим кабыл албайт деп, бирок мен бир фактылар менен гана айтып кетсем, далилдер менен. Мына Темир Сариевдин өкмөтү ушул парламенттин ушул балыкчы корумду жолунун оңдоо тендери боюнча иликтөө жүргүзүп, ошонун арты менен өкмөт отставка эткен да. Ошол эле Сапар Исаковдун өкмөтү биринчи ирет Кыргызстандын тарыхында ишенбөөчүлүк көрсөтүп, парламент Сапар Исаковдун өкмөтү отставка эткен. Башкы прокурорго ошондой гана ошондой эле ишенбөөчүлүк көрсөтүп, аны дагы отставка кетирген. Мына эми экс-президент деген макамга ээ болгон, керек болсо 6 жыл эмес 7 жыл бүтүндөй мамлекетти башкарган, өзүнүн жогорку кеңеште фракциясы бар адамды, адамга дагы жанагындай макамын ажыратышты, кол тийбестин макамын. Демек, парламент дагы мындай чечкиндүү, 6-чы чакырылышта парламент чечкиндүү кадамдарга бара алды да. Ошол себептен бул 6-чы чакырылыштагы парламент алсыз чечкиндүү кадамдарга бара албайт, жетекте жүргөн чакырылыш болду дегенде мен алысмын. Эми бир чети баягы болору болду, парламент сөзүн айтты, прокуратурага кагазды колуна карматты. Эми мындан аркы кадам кандай болсо дагы, чечим кандай болсо дагы коомчулук ишениш керек да. Тамбай ишениш керек. Оң десе дагы, сол десе дагы. Эмнеге көңүл бөлүш керек? Эмне керек ошол үчүн? Башкы прокурор ушул өзүнүн корутусун алып келгенде парламентке бир топ депутаттар өтүнүү менен башкы прокурор кайрылды. Эң негизгиси, элде шек жаралбаш керек, эл күмөн болбош керек. Эгерде күнөөлүү деп таба турган болсоңор, далилдериңер ачык болсун деп суранышты. Элде мен дагы ошол ой пикирге кошулам. Элде эч кандай бир кенедей да шек жаралбай тургандай баардык фактыларды ачык айкын чыгарыш керек. Мисалы,
ошол эле бирөөлөр көрсөтмө бердиби? Анын баарын ачык айкын көрсөт. Мына баланча берди. Мына түкүнчө документтер турат. Ошол эле Бишкек ЖЭБ боюнча Атамбаев кандай визаларды койгон? Ал өзүнүн бийлигин аша чаап, аткаруу бийлигинин функцияларын аралашкандыгын далилдер турат да, мисалы. Түздөн-түз энергетика министрине тапшырма берип атат. Муну ишке ашырыла деп. Эмне себептен президент катары ага келе турган болсо дагы ал аткаруу бийлигинин иши ошака өкмөт башчыга жөнөтүш керек болчу, силер чечкиле деп карап көргүлө, мисалы териштирип көргүлө деп. Жок, бул мунун баарын аткаргыла деп түздөн-түз министрлерге тапшырма берип атат да. Анан кийин ошол бир топ сөз айтылган, ушу Батукаев боюнча деле мисалы. Чын деле өзүңөр ойлоп көрсөңөр, бүгүн деле мисалы күч органдарын көзөмөлдөй турган вице-премьерлер бар да. Ошондой макамга ээ болгон төрт адамдын өмүрүн ажыраткан адамдарды ошол вице-премьердин колунан келе турган маселе бул. Вице-премьер эч убакта саламаттык сактоо министрин көзөмөлдөй албайт, мисалы күч органдарын көзөмөлдөй турган, сотту, прокуратураны көзөмөлдөй албайт. Мейли ГСИНИН жетекчисине тапшырма берсин. Демек прокурор, сот, саламаттык сактоо министри баарына бирдей буйрук кетип аткандан кийин мындай Кыргызстанда болгон президенттин гана колунан келе турган нерсе. Ошол далилдердин баарын ачыкка чыгарыш керек. Ким кандай тапшырма алгандарын, элдерде мындай эч кандай шек жаралбагандай болуш керек да. Анан кийин мен ушул жерден дагы бир кичине кошумча кылып коеюн. Текебаев ошол Атамбаев президент болгон учурда расмий түрдө парламент палатадан айтып чыккан. Ушул Батукаевди нарындан бошоткон сот кайрадан Ош шаардык сотуна талапкерлигин койду. Атамбаевка расмий жөнөткөн кайрылуу. Эгерде чынында Атамбаевдин тиешеси жок боло турган болсо, анда ошол сотко өткөрбөй кой. Ошол жалпы кыргыз элин шылдына кансып, атайлап колуңардан эмне келет деп туруп, аны сотко дайындап атат. Ош шаардык сотуна чоңойтуп атат. Эгерде Атамбаев мына деп атат, мен тиешем жок болчу, мен кайра Путинге кайрылып, эгерде анын тиешеси жок болчу, эмне толук кандуу иликтөө жүргүзүлбөйт? Эмнеге ушу Батукаевди жасалма диагноз менен чыгарып жүргөн адамдар эмнеге жоопкерчиликке ошол убакта тартылбайт да? Муну логика деле карап келсек, эми ким мунун артында турган көрүнө эле турбайбы ачык? Ошону болгону элге жеткириш керек. Жеңиш мырза, баягы азыркыдай тизбектелген маселелер абдан көп. Ачыкталышы мүмкүн, ачыкталбай каралышы мүмкүн деген нерселер да, анан биз башкысы баягы ишенимдүү иш болсун деп атабыз тактыгы. Ошол эле маалда мындай мындан кийинки окуялар, кийинки мамлекет башчылары дейбизби, кийинки жолду улай тургандар дейбизби, күч, бийлик ким тарапта болсо, ошол кыйын деген принципке өтпөй тургандай көрсөткүч калтырыш керек да азыркы ушул мисалдарга келгенде. Туура, мен көзүңүз жетеби? Толук кошулам. Мен бул сурооңуздун алдында жана бир жакшы бир маселени козгоп кеттиңиз. Парламенттин жоопкерчилиги кандай болот депчи. Мен ойлойм, парламенттин жоопкерчилиги бул кийинки шайлоодо каралат. Анткени мына 20 жыл, бир жылдан кийин шайлоо болот. Азыркы парламентте отурган парламенттик фракциялар, партиялар элдин алдына барганда ошондо эл баасын берет. Канчалык деңгээлде адилеттүү жана туура иштеген деп. Эми биз тарыхый жолун багытын аныктадык. Тарыхый багытында прецедент болду. Парламент биринчи жолу ушундай чечим кабыл алды. Сиз айткандай, кийинки келечекте боло турган президент болобу, тиги жогорку мамлекет кызматка келе турган адамдар ойлонсун, сабак болсун деп. Анан мындай бир нерсе бар да. Бул нерсени кынтыксыз тергеп, элде бир дагы күмөн болбогондой иликтеп, анан жооптуу адамдарга жоопко тартканда ошондо эл ишенет. Ошондо мына сиз козгогон кийинки мамлекеттик башкара турган мамлекеттик башкаруучуларга чоң сабак жана үлгү болот. Эгер деле бул башканууга бурулуп кете турган болсо, анда бул күчтү башка тарап колдонулат. Кандай? Анда элде кеп чыгат. Мына чөнтөк парламент болгон, мына чөнтөк башкы прокурор болгон, айтканды кынтыксыз аткарган деген сөз болот. Ошон үчүн мына жерде корутунда жазылып атпайбы? Мүмкүн болгон, катышы бар болуш керек деген. Ушунун баары болгон, мүмкүн эмес. Факты далил деп ушуну көрсөтүлгөндө чыгат. Эми кыска бир эки сөз Батукаев боюнча. Эгерде конституциялык системада ала турган болсок, чийинде анда укуктук талаада бул Батукаев ким болгон? Бул мыйзамда уру болгон. Вор в законе деп коет да. Бул Жогорку Кеңештин депутатын, анын жардамчысын, Жогорку Кеңештин аппаратынын кызматын атып өлтүргөн. Бир. Экинчи
КСИ-нин төрагасын. Төрт адамды андан чыгарып, канча деген эр азамат жигиттердин кулагын кесип, буттун башына алдына коюп, мазактаган. Бул өтө оор кылмыштар жазган кылмышкер болгон. Эгерде мыйзам жолунда эгер ооруп, мына эртең өлөт деген адам болсо дагы, анын артын карайт. Бул кандай болгон? Чында уруксат берсе болобу, болбойбу деп. Бул бир жагы. Экинчи жагы конституциялык ченемди ала турган болсок, президенттин милдети жана анын укугуна тийиштүү башкы прокурор дайындалат, көрсөтүлөт. Ал эми калгандары өкмөт башчыга баш ийет. Жалпы алганда акыркы 6 жылда бардыгы президент Атамбаевко ошо кезде баш ийип турган. Туурабы? Анан мисалы башкы прокурорго эч убакта премьердин дагы, төрөганын дагы, вице-премьердин да тил өтмөк эмес. Аны укмак эмес. Сотту ким угат? Соттун 3-төн бири президенттин квотасы менен келет. Мына ошондуктан биякта күмөн жок деп ойлойм да. Мына ушунун баары кынтыксыз иликтенип туруп, далилденип туруп, баары жоокко тартылышы керек деп мен эсептейм. Дагы бир унутпай турган маселе бар, бул мүмкүнчүлүк деген сөздүн тегерегиндеги жагдай. Айыптоолор айтылды, шек саноолор белгиленди, прокуратура ишти алды, бирок ошол айыпталып жаткан тараптагы Алмазбек Атамбаев дагы ушул өзүнүн ак, так, таза экендигин далилдей турган мүмкүнчүлүк берди деген дагы маселени айтып атышат да. Берилди да. Кандай мүмкүнчүлүк берилди? Мына парламент чечим чыгарды, башкы прокуратура тергөөнү баштайт. Эң эле жөнөкөй мына ушул жерден баштайлыш. Студияга чакырды го, 1 саат. Эфир бердиңер, келип туруп, эгерде мүмкүнчүлүк берилип атат, айтып актансын да. Болбосо тергөөгө чакырылат, сотко чакырылат. Мына Канат Кедейканович башыңыздан өткөргөнсүз да. Барып анан актансын, адвокатын жалдадым деди, адвокаты колунун келишинче далилин көргөзсүн. Мындай бир жагдай бар да. Кайра эле мен кайрылып парламенттин чечимине келип атабыз да, бардыгы ушул чечимден башталып атат да. Парламенттин чечимине келе турган болсок, эки тарап бири бирин күнөөлөп калды. Парламенттин ичи экиге бөлүнүп турат да. Мына мурун СДП, КСДПнын ичиндеги депутаттар төрагаңарды сатып кеттиңер, таштап кеттиңер деген сөз болуп атат. Эми аны айтпасак да болбойт, адилетсиз болуп калат. Бул Кыргызстанда партиялык түзүмдүн, партиялык системанын азырынча баягы туруктуу иштейлигинин негизи болуп атат да. Партия бул идеянын негизинде адамдар биригет. Анан партия парламентке келатканда айтпайт да, Канат Исаев үчүн, Жеңиш Молдокматов үчүн, Алмазбек Атамбаевди коргойбуз, аны колдойбуз деп келбейт да. Партия шайлоого келатканда өзүнүн программасын алып келет. Аны эгерде күнөөсү болсо жооп берет, ага ар бир депутат жоопту эмес да, туурабы? Мүмкүнчүлүктү колдонуу керек го дейм эки тараптын. Эми биринчиден ушул жерге келип мен бир ыраазы болгон жагдай. Биз көп учурда Атамбаевка карама каршы позицияны ээлеп турганда ушул КТРди мына бийликтин эле тапшырмасын аткарат, бир тараптар чагылдырат деп бир топ сын пикир айтылып келген да. Мына сиздер мына нака коомдук каналыңарды далилдеп ушул экинчи тарапта чакырган экенсиңер. Келип өзүңөрдүн позицияңарды, өзүңөрдүн оюңарды билдиргиле деп. Бул КТР эми чынында айтканда Кыргызстанда эң рейтинги жогору канал болгондон кийин ушул жерде эл астында келип туруп өзүнүн далилдерин айтып кетсе болмок. Экинчиден Атамбаевдин өзүн жогорку кеңешке келип өзүнүн оюн билгизгенге шарт түзүп бердик. Аны көрдүңөр, комиссиянын отуруму боло элек деле журналисттерге сурады. Сизди чакырган Турбаев, барасызбы десе, мен аяка барбайм. Билгенин кыла берсин деди. Демек чынында айта турган сөзү бар боло турган болсо, далилдери бар боло турган болсо эмне качат? Биз айтып атпаймынбы, Атамбаевдин учурунда биз ушул КТРге чакырсаңар, биз мындай сүйүнгөмөйдөн келип өзүнүн оюбузду билдирип айтат элек, бир 5 мүнөттө берилчү эмес да мисалычы. Бүгүн мына силер ушул экинчи тарапта чакырып, аларга шарт түзүп атканыңарга өтө кубанычтуу. Бир мүмкүнчүлүк болсо. Бүгүн Фейсбукта бир жакшы бир нерсе жазыптыр, анан балдар көргөзөт. Окуп алып мен бир чети күлдүм, бир чети мындай ойлонту да. Мынтип жазып атат да. Элестет дейт. Кошунан сага келип, меш менен морду салып бер деп суранды дейт. Сен ага келип туруп, меш менен морду жазамыш этип 386 сомду жеп кеттиң дейт. Ал анан сен мошенниксиң деп арыз жазды дейт милицияга. Милиция келип туруп, поездка жөнөттү дейт. Келип суракка келип кет десе, мен сурагыңды да билбейм, милицияңды да билбейм, тааныбайм деп кое берип койду дейт. Анан милиция күч менен келип алып кетет дейт. Эми мыйзам жолу да.
Алып кетсе мен милициян келсе атамын деп атат дейт. Анан мындай адамды кандай деп тааныйбыз дегендей эле болуп атат да. Бул жөнөкөй элдин жашоосу менен салыштырганда да ар бир нерсеге жооп бериш керек. Ар бир нерсеге. Мисалы сыртка чыгып туруп жөнөкөй карапайым эл сизди байкабай уруп алса, же сүзүп алса, же байкабай келип сөгүп алса, ары жазсаң жооп берет да. Анан мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мына комиссия чакырды. Мына эфирди бердиңер. Сотко кел деди, адвокатым берди. Жооп берсин эми. Акыркы убактылар калды. Жок, азыр мен дагы бир ушу Жеңиш мырзага бир кошумча айтып кетсем, бул маселе көтөрүлгөндөн кийин эң негизгиси партиянын төрагасы болуп турганда, КСДПК партиясы төрагасы болуп турганда саясатка аралашса, экс-президент деген макамга ээ болбойт дегенде дароо партиясын өткөрө берди да. Эгерде ак таза боло турган болсо, жок, мен коркпойм. Эмне кылса ошол болсун, мен партияны жетектей берем деп айтпайт беле. Дароо кача түштү. Экинчиден, азыр дагы мына тергөөгө келип, актыгын далилдей турган шарт болуп атат. Мына палатага келип туруп, мына ар бирөөбүзгө аргумент менен айтса болмок. Мына бул беренеңер боюнча мындай жооп деп андан качты. Анан соттордун 90% өзү дайындаган соттор. Эгерде ачык дайындаса, эгерде чынында эле принципиалдуу таза сотторду бул учурунда президент болуп турган учурунда кызматка дайындай турган болсо эмне коркот анда? Өзү дайындаган таза, адилеттүү принципиалдуу сотторду дайындаса анда корко турганда эле жагдай жок экен да. Мисалы бир жарым жылдын ичинде учурдагы президент көп деле сотту алмаштырган жок. 90% менен так статистика айта албайм, бирок 90%дан кем эмес ушу Атамбаев дайындаган соттор бүгүнкү күндө кызмат өтөп жатышат. Принципиалдуу маанилүү нерсени мен айткым келет да. Мына эки колумдагы баш мыйзам конституция. Конституция 2010-жылы 27-июнда жалпы элдик добуш менен кабыл алынган. Конституция деген эмне? Бул эми жөнөкөй тил менен алганда мамлекет менен коомдун ортосунда кубулушту тескей турган тарыхый юридикалык чоң мааниге ээ документ. Мына ушунун негизинде мамлекет жана эл жашайбыз. Эми карап туруңуз. 2019-жылы 27-июнда парламент кайра кол тийбестигин алып атат. Бул бир. Экинчи жагдайы ушул конституция кабыл алынгандан кийин президент шайланып ушу конституцияга колун коюп туруп ант берип атат. Мен мамлекет жана эл үчүн иштейм деп атат. Экинчи парламент, ошол эле КСДП же парламентте отурган фракциялар бири бирин азыр жамандап атпайбы? Алар деген Атамбаевка, Исаевка, Молдокматовго же башкага ант берген жок да, алар конституцияга колун коюп ант берип атат. Биз мамлекет жана эл үчүн иштейбиз деп. Анан кылмыш кылып туруп, кылжып жип менен бууп туруп, анан бири бирине шылтап, сен мени коргонтуң, мен сени коргогон жокмун деген бул уят нерсе. Кылмыш кылдыбы? Жооп бериш керек. Рахмат урматтуу катышуучулар, биз сөзүбүздү жыйынтыктай эле, убактыбыз бүттү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз дагы бир жолу мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жагдайына байланышкан маселеге токтолдук. Жана эсиңиздерге сала кетели, кече парламент каникулга кетер алдындагы жыйынында ошол буга чейин көтөрүлгөн маселелердин алкагында анын экс-президент деген макамын алып шек жараткан жагдайлар боюнча толук кандуу тергөө жүрсүн үчүн прокуратурага ошол чечимди берген эле. Андан кийинки реакциялар, андан кийинки ой пикирлер жана тараптардын ойлору, көз караштарын чагылдыра алды деп ушул программаны уюштурганбыз. Дагы бир жолу белгилеп кетели, мынакей эки орундукту биз ошол Алмазбек Атамбаевдин тарапташтарына деп дайындадык эле, бирок ошол штабтын дейлик басма сөз жаатын тейлеген адамдарга чейин чыгып ушул өкүл жиберсеңер деген өтүнүчүбүз орундалбай калды тилекке каршы, бирок биз ушул мүмкүн болушунча жагдайды түшүндүргөнгө аракет кылдык. Албетте тынч болсун, бардыгы мыйзам чегинде, укук талаасында жүрсүн деген тилек менен сөз жыйынтыктайбыз. Саламат туруңуздар.